аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. 2015 жылы Кыргызстанда миграция министрлиги тарабынан качкын макамы 5 гана адамга берилген. Бирок жылына өлкөгө 300 чейин адам башпайнек сурап кайрылышат. Негизинен Кыргызстанга Ооганстан, Борбор Азия өлкөлөрүнөн көп арыздар түшөт. Дүйнөдөгү соңку окуялардан кийин Кыргызстандан башпайнек сураган Украина, Сириядан да арыз берүүчүлөр саны соңку жылдарга салыштырмалуу өскөн. Кыргызстанда качкындар укугу сакталабы? Алардын кандай маселелери бар? Теманы улай мүмкүн макалага кулак салсак. Али Кыргызстанга биринчи иретте 1988 жылы эле келип, Кантагы авиациялык окуу жайына студент болуп тапшырганы эскерүү менен өз баянын баштады. Кийин Советтер Союзу урап, Ооганстанда согуш башталып, бул жерде калып калууга туура келгенин айтат. Кыргызстанда 4-5 жыл эч документи жок, орун таба албай, коңшу Тажикстан, Казакстан өлкөлөрүнө да барып жашап келген. Бирок кийинчерээк туруктуу башпанек үчүн Кыргызстанды тандоо чечимине келген. Я сам не знаю, почему меня сюда тянет. Мен өзүм кантип бул жакка тартылып жатканымды өзүм да түшүнбөйм. Бул жерде өмүрүмдүн жарымынан көбүн өткөрдүм. Мен Тажикстанда да болдум, бирок бул жерде элдер бир канча меймандос келишет. 25 жылда эч ким деле көңүлүмдү ооруткан жок. Албетте, ар кандай учурлар болот, ар бир улутта жакшы да, жаман да адамдар болот. Бирок бул жерде жаш адамдарды көп жолуктурдум. Дейт Али. Али Кыргызстанда качкын макамына 2005 жылы гана жеткен. Учурда анын үй бүлөсү, дайым колдоо көрсөтүп келген сүйүктүү жубайы жана 2 класста окуган өспүрүм кызы бар. Ал тургай Бишкектин ири базарларынын биринде өзүнүн соода түйүнү да бар. Мекенин өтө сагынганын айтканы менен Али өзүнүн кызынын бала чагы өзүнүкүндөй өтүшүн каалабай турганын, жакынкы 10 же 20 жылда Ооганстанда абал өзгөрүшүнө ишеними жок экендигин, андыктан ал жака айтууну билдирди. Например, у нас эта война началась 79. Бизде бул согуш 1979 жылы башталып, бүгүнкү күнгө чейин уланып жатат. Жада калса, мен өзүмдүн балалыгым, кантип чоңойгондугум эсимде да жок. 4-чү класска чейинки убактар бир аз эсимде, анда бейпил турмуш өкүн сүрүп турган. Качкындар булар эң бактысыз адамдар. Эч ким өз жеринен кетип башка жерде жашагысы келбейт. Өз өлкөңдө начар кедей жашасаң да, ал сенин өлкөң. Сенин өлкөң бул сенин өлкөң. Бөтөн жери баары бир бөтөн. Дейт Али. Кыргызстандын миграция министрлигин 2005 жылдын 1 сентябрга карата маалыматы боюнча өлкөдө качкын макамын алган чет элдик жарандардын саны 183, алардын 114 оогонстандыктарга, 60 Сириядан качып келгендерге туура келет. Калган 9 качкын коомдук абалы олку-солку болгон башка бир катар өлкөлөрдөн. Мындан сырткары башпанек сурап кайрылып, жазган өтүнүч арыздарды учурда кароодо тургандары бар. Башпанек боюнча жообун күткөн 164 адамдын 82 Иран Ислам Республикасынан, 7 Сириядан, калгандары алыскы чыгыш жана жакынкы өлкө жарандары. Миграция министрлигинин качкындар менен иш алып барган бөлүм кызматкерлеринин айтымында, быйыл кыргыз өкмөтү бардыгы бол 5 адамды гана качкын деп таанып, бул тууралуу күбөлүк тапшырышкан. Качкын макамы алуу оңой олтон эмес, аны ыйгары жол жобосу төмөндөгүчө иретте өтөт. Бизге качкын макамын издегендер келишип арыз беришет, каттоодон өтүшөт. Биз алардын арыздарын каттайбыз жана качкын макамын аныктоо иш чарасын баштайбыз. Мындай иш чара дегенде маектешүүнү, алар беришкен маалыматтарды текшерүүнү камтыйт. Андан соң биз алар келишкен өлкөдөн маалымат топтойбуз. Бардыгын топтоп, жыйынтыгында аргументтештирилген бүтүмдөмө жазып, анын негизинде чечим кабыл алынат. Базаркул Керимбаевдин айтымында Кыргызстанда качкындар менен иш алып баруу качкындар макамы тууралуу мыйзам жана Кыргызстанда качкындар менен иш алып баруу тууралуу жобо аттуу эки документ менен жүрөт. Кыргызстан качкындар тууралуу БУУнун конвенциясына 1996 жылы эле кошулган. Жогорудагы эки мыйзам бул эл аралык документке толук шайкеш келет. Миграция министрлигинин маалыматы боюнча жылына Кыргызстанда 300 чейин адам башпанек сурап кайрылышат, бирок бардыгынын эле суранычы оңго чечиле бербейт. У нас год где-то прибывает, возможно, от 200
Бизде 200-дөн 300-гө чейинке качып келгендер бар. Жана алардын ичинен биз 20-дай адамга качкын макамын беребиз. Калгандардын арыздары четке кагылат. Бизге көбүнчө Афганистандан келишет. Биздин өлкөнө алар Европага өтүп кетүү үчүн транзит каттары колдонушуп, отурумдук иштеп жашап туруу үчүн келишет. Для транзита используют нашу страну в качестве транзита и для выезда в Европу. Дейт Керимбаев. Кыргызстанда качкындар менен жалгыз эле миграция министрлиги эмес, буунун качкындар иши боюнча жогорку комиссарлыгы дагы иш алып барат. Качкын макамын берүү суранычы менен барып, Кыргызстандын миграция министрлигинен оң жооп таба албаган жарандар дал ушул эл аралык уюмдун Бишкектеги кеңсесине кайрылышат. Уюмдун качкындар укугу боюнча кеңешчиси Иван Салеевдин айтымында качкын деп буунун качкындар тууралуу 1951 жылы кабыл алынган конвенция көрсөтүлгөн критерийлерге абалы топ келген адамдар таанылат. Бүгүнкү күндө Бириккен Улуттар Уюмунун бул Кыргызстандагы өкүлчүлүгү тарабынан качкын макамы берилген жана бул тууралуу өтүнүчү кароого өтүп, жообун күтүп жаткандардын саны 423 адам. Те лица, которые мы считаем, подпадают под критерии беженцев. Эгерде биз кимдир бирөөнү качкын макамын алууга укуктуу деп эсептесек, ал болгону биздин пикир. Мамлекеттин көз карашында алар качкын деп саналышпайт. Ошол эле мезгилде алар биздин бул багыттагы ишмердүүлүгү өздөй жана мындай адамдарга көрсөткөн көмөктөрүбүздү ар дайым моюнга алышат. Ал эми биздин мындай адамдарга берген документтерибиз же чечимдерибиз мамлекеттин көз карашында жана алар үчүн качкын макамын берилгендигин тастыктаган документ болуп саналбайт. Качкын макамын аныктоодо өзүнүн эрежелери бар. Менин оюмча Кыргызстанда мындай категориядагы адамдарга жетишерлик деңгээлде жакшы мамиле кылынат. Биз ушул убакка чейин кайсы бир качкынды күч менен өз өлкөсүнө чыгарып жиберген учурду кезиктире элекпиз. Андыктан буунун 1951 жылкы качкындар тууралуу конвенциясын одоно бузуп, кайсы бир качкынды күч менен келген өлкөсүнө жиберген учурлар боло элек. Андыктан мен Кыргызстанга анча көп санда эмес, адамдарга алардын өзгөчө макамы жок болсо да, бул жерде жүрүүсүнө уруксат бергендиги үчүн ыраазычылык билдире кетмекчимин. За то, что они допускают нахождение относительно небольшого количества людей на их территории без этого государственного статуса. Деди качкындар иши боюнча жогорку комиссарлыгынын өкүлү Иван Салеев. Кыргызстанда качкындарга укуктук жактоо колдоо көрсөтүп иш алып барган бирден бир бейөкмөт уюму бар. Ал Адилет укуктук клиникасы. Быйыл ага 75 чет элдик жаран жардам сурап кайрылган. Ал кайрылуулардын баарынын эле мазмуну укуктук көмөк көрсөтүүгө байланышуу эмес болду. Алалы качкындар көбүнесе милиция кызматкерлеринин аларга карата ыдык көрсөтүүсү тууралуу да арыздар менен кайрылышат. Өлкө аймагында башпанек издеп, бирок качкын деген макам ала элек, утурумдук эч укугу жок жарандарды милиция кызматкерлери документ текшерүүгө токтотуп, же болбосо алардын үстүнө кылмыш ишин козгогон фактылар да аз эмес. Качкындар менен иштөө боюнча министрлиги жана УВКБОнун жетиштүү иш алып барып жатат деп мен эсептейм. Бүгүн негизи ушу качкын деп таануу процедурасы эффективдүү түрдө өткөрүлүп жатат. Бирок эмне үчүн алар нааразы болуп жатканын мен сизге айта кетсем, бул биринчиден болсо качкын деп статус сурагандан күндөн баштап ушу качкын деп статус берүүсү же бербөөсү боло турган ушул процедуранын негизинде аларга деген документ берилет. Ал документтин негизинде болсо алар лицо ишүү бириши деген статуста болот. Ал убакта болсо мыйзам чегинде аларга болсо жумушта иштөө же болбосо кандайдыр бир ушул бизнесмен алек болуу биздин мамлекетибизде тыюу салынган мыйзам негизиндечи алар болсо разрешение на работу алыш керек. Бирок айрымдары болсо паспорттун жоктугунан же болбосо визанын жоктугунан андай документти ала албайт. Ошондуктан алар болсо ушу биздин Кыргызстан мамлекетибизде иш алып барып жаткан негизинде милиция кызматкерлери келип аларга болсо ушу штраф салышат же болбосо ушу ошонун негизинде алар болсо ошондой нааразыларга болуп атышат. Ошон үчүн министрликке келип ушул мыйзамга ошондой сунуш кылбайсыңарбы, бизге да ошондой укук берилсин деген нааразычылыктар болуп келип жатат да. Деди Адилет укуктук клиникасы качкындар менен иш бөлүмүнүн кызматкери Тимур Султанов. Айтымында Кыргызстанда качкындардын укугу толук бойдон сакталып жатат деп айтуу кыйын. Толук бойдон сакталып жатат деп мен айта албайм. Эмне үчүн дегенде, анткени айрым качкындар они уязвимы деп айтса болот. Ошондуктан мамлекеттик органдар тарабынан басым кылынып жатат деп айтса болот. Анткени болсо биринчиден ушул мыйзамдын иштөө боюнча жумушка укугу жоктугунан алар болсо ошо айрым милиция кызматкерлеринин үстүнөн ушу басым кылып пара алганга ошондой пара бергенге же болбосо иш алып барганга ошондой аргас болуп жатат да ошонун негизинде. Ошондуктан толук бойдон сакталып жатат деп мен айта албайм. Анткени көп
качкындар кайрылып атат бизге ушул укук бузуу боюнча. Биз деле ушундай иш алып барып жүрөтабыз, ушу юридикалык жардам берип атабыз, ушу милиция кызматкерлери менен иштегенге аракет кылып атабыз, түшүндүрүп атабыз, ушу семинарларды өткөзүп атабыз, ушу качкындардын кандай укуктары бар экенин жана кандай сакталышы керек экенин бүгүнкү күндө биз ушундай иш алып барып жүрөбүз деп толуктады Тимур. Кыргызстанда утурумдук паник издеп, жалаң эле учурда өз өлкөлөрүндө согуш же коомдук абалы олку-солкуу болуп жарандар келбейт. Арасында жакынкы кошуна өлкөлөрдөн саясий башпаник издеп качып келген жарандар бар. Айрым укук коргоочулардын баалоосунда Кыргызстанда мындай качкындар коопсуздугу үчүн кепилдиги жок. Оно состоит в том числе и в Кыргызстане. Это напряжение вызвано отсутствием защиты условий. Например, для беженцев из Узбекистана. Борбор Азиядагы бардык качкындар, анын ичинде Кыргызстандагыларда дайыма кандайдыр бир түпөйүл ойдо жүрүүсү аргасыз. Анын баары качкындардын коопсуздугун камсыз кылууда жетишерлик шарттардын жоктугу менен байланыштуу. Мисалы, Өзбекстан жана Казакстандан келишкен качкындар тууралуу сөз кыла турган болсок, аталган өлкөлөрдүн атайын кызматтары өздөрүнүн өлкөсүнүн жарандарынын артынан эле түшпөстөн, Бириккен Улуттар Уюмунун качкындар боюнча талаптарын четке кагуу менен издөөгө алынган атуулдарды колго түшүрүү боюнча биргелешкен операцияларды жүргүзүшөт. Иш жүзүндө качкын боюнча эл аралык институт кайсы бир адам боюнча кандайдыр бир чечим чыгаргыча. Ал адамга өз өлкөсүндө издөө салынса да, Бириккен Улуттар Уюмунун УВКБ институту бул адамдын коопсуздугун камсыз кылып, буунун качкындар статусу тууралуу конвенциясынын талаптарына ылайык бардык иш-чараларды алып барууга милдеттүү. Андыктан мындай шарттарды толук камсыз кылбоо Кыргызстанда жана Борбордук Азиянын башка өлкөлөрүндө качкындар үчүн чынында эле өтө кооптуу жагдайдын түзүлүшүн шарттайт. Создаёт серьёзную критическую ситуацию для беженцев в Кыргызстане, как и других странах Центральной Азии. Деп баяндады Борбор Азиядагы адам укугу ассоциациясынын жетекчиси, укук коргоочу Надежда Атаева. Анткени менен буунун качкындар иши боюнча Жогорку комиссарлыгынын өкүлү Иван Салиев мындай мазмунда дооматтарды четке кагат. Я не знаю ситуацию этого конкретного человека. Мен бир конкреттүү адам тууралуу билбейм. Мен бул жерде болгону бир жылдан бери иштеп жатам. Жалпысынан айтканда, албетте биз бардык арызданууларын жазгандарына көңүл бурабыз. Бизге кайрылышат. Зарыл болгон учурда визалар үчүн мүмкүнчүлүгү жетишинче аракеттердин баарын жасайбыз. Бирок бир жерден экинчи жерге көчүп конуу жалпысынан бизден көз каранды эмес. Башка өлкөлөр тарабынан качкындарды кабыл алуу боюнча атайын программалар бар. Качкындар кабыл алган өлкөлөр же качкындар качып барышкан мамлекеттер качып барышкан үй жайы жок адамдарды кабыл алышабы же жокпу өздөрү билишет жана өздөрү чечет. Кабыл алуу боюнча чечимди чыгаруу мөөнөтү да ар түрдүүчө болушу ыктымал. Ал эми бул өлкөлөрдөгү коопсуздукту калыбына келтирүү маселесине келсек, биз коопсуздукту камсыз кыла албайбыз. Бул биринчиден мамлекеттик органдардын милдети болуп саналат. Безопасность человека на территории страны это тоже мы не можем обеспечить. Безопасность это функция государственных органов. Дейт Салеев. Дүйнөдө жыл сайын миңдеген адамдар ар кандай негиздеги расалык, дин тутуу, жарандык, саясий негизде куугунтукка кабылат. Туулуп өскөн мекенин таштап башка өлкөлөрдөн башпаник табууга аргасыз, согуштан качып, бозгун болгондордун саны андан көп. Сириядан эле соңку окуялардан коңшу өлкөлөрдө 4 миллиондон ашык жаран чыгып кеткен. Согуш адамдарды качкындыкка түрткөн эң негизги себептердин бири. Относим беженцев надо тоже люди с уважением относиться хотя бы. Качкындар дагы адам, аларга да сый мамиле кылуу керек. Болбо деле дегенде алардын көйгөйлөрүн эмне себептен келишкендигин билүү керек. Согуштун айынан келишсе, согуш бул оор нерсе. Кантип согуш болуп жаткан жерде жашоого болсун? Сирияда эмне болуп жатканын көрүп жатасыздар. Бейгүнөө балдар өлүп жатышат. Элдер ал жерде жакшы жашоо болуп турса эле кетип жатышкан жок да. Ошондуктан качкындарга сый мамиле кылып, бир аз ырайым кылган оң. Ал эми качкындар өздөрү барган жердеги элдин маданиятын, мыйзамдарын сактап соблюдать законы, все там, культуры народа. Баяндады биздин каарман Али. Айтымында качкын макамын эптеп жеткендер үчүн кийинки кадам бул жарандык алуу маселеси. Кыргызстан көз карандысыздык алгандан бери качкындар эң көп каптаган мезгил 1990-жылдардын ортосуна туура келет. Тажикистандагы жарандык согуш жыйынтыгында өлкөдө 60 миңдей тажик жарандары кире качып, бирок кийин кошуна өлкөгө стабилдүүлүк орногондо ал качкындар мекенине кайтышкан. Кийинчерээк 2005-жылы Өзбекстанда болгон Андижан окуяларынан кийин да Кыргызстанда миңдеген адамдар башпаник издеп келишкен. Кийин алар үчүнчү өлкөлөргө жайгаштырылган. Материалды атайын Айдабулу пиар үчүн Элеонора Сагындык кызы даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган Айдабулу пиар радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радиоматериалдарды Айдабулу пиар чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.